Бирекечи. Давай. Келип койбойсузбу, байке, сиз чакырдык атайынчы. Келип коюңузчу мына жерге, суранычы. Салам. Маселе мындай экен. Өчүрүп тур, мен аружан менен турам. Анан эмне тартып. Мен коомдук жайдамын. Мен сүйлөп алайын, байке. Мен чакырдым бул жерде. Биз могул жактан келип атканбыз. Тротуар менен келип атсак, тиги жерде бурчту ит турган экен да. Кара итчи. Булар дубалдын аркы бетинде экен, буларды көргөн жокпуз. Айтпай атам да, бир жолу келип калышты. Мен машинаны стенка алып кеттим. Түшүндүңүзбү? Болду, бара. Мына биз неме болгон адам келди уже. Өчүр да, мен аружан менен турам. Байке, түшүндүрүп коюңуз, коомдук жайдабыз. Мен тарткан укугум бар. Сиз түшүндүрүп коюңуз биринчи. Түшүндүрүп коюң, акым жок булардычы. Өзүңүз тааныштырып коюңуз, болот бир. Өзүңүз тааныштырып коюңуз. Милиция Кенже сержанты Жомарт уулу. Кандай дейсиз? Милициянын Кенже сержанты Жомарт уулу. Жомарт уулу. Хорошо. 932 машина номер. Тас патруль милиция машина сата. Саламатсыздарбы? Саламатсыз, эмне болду? Биз төртөөбүз мына жактан келип атканбыз да. Тротуарды басып келип атканбыз. Тиги бурчта кара ит турган экен. Анан булар дубалдын аркы бетинде болчу. Көргөн жокпуз аларды. Ит бизге карап тыштанып калды эле. Биз бул жака карап качтык. Бул досум калып кетти. Бул балачы. Анан бул жерде тиги иттен чочуйсуң эми. Жөнөкөй эле ит эмес. Анан тиги бул досум албайсыңарбы деп мына ит айтты да, булар жөн эле турат бурчтачы. Карап эле турат да. Албайсыңар деп суранды эле. А булар келди де, тиги итти кичине булар жанында турду. А биз бул жака качып алганбызбы үчөөбүз? Анан кайра келсек, мына досумдун жанына келип, нормально сүйлөбөйсүңбү сен? Бир нерсе деп эле мындай дыханкасын уруп салды. Анан автоматты мен атып берем деп атат. Бир. Эми токтоп туруңуз, токтоп туруңуз. Нормально сүйлөбөйсүң деди. Анан бул жерге келдик. Келгенден кийин мен чалдым милицияга. Ушундай келип койгула, анан эмне маселе болду деп. Автомат кездедим милицияга? Атып берем дедиңиз, мен Аркада турдубу? кездедиң деген жокмун мен. Аркада турду. Кездедиң деген жокмун, сөз бөлбөй туруңуз, мен сүйлөп алайын. Бул 102 чалдым, андан мына жерге турса келип алып, сен мен чоңмун, тигиндей кылбайсыңбы, мен мындаймын деп атат да. Муну сен деп сүйлөгөн жок, бул биринчиси. Экинчиси, бул келгенден кийин мен муну сурап атам. Сиз мага көлүгүңүздү көрсөтүп коюңуз, көрсөтүп коюңуз деп атам. Мен сен ар кимсиңби, мен көрсөтпөйм деп атат. Анан бул жерде айтып атат бул. Мен ал жерде айтып атат, тиги. Мен буга нормально сүйлөп атам. Мен силер көчөдө ойноп жүрөсүңөр, мен бул жерде мен милдетимди аткарып атам. Бул милдеттүү бул. Эми мен отуруңуз. Байкечи, мен отуруң. Бул охранный зона болот да, булчу. Бул жакта охранный зона болот. Бул охранный зонада ит сиздердикиби? Жок, ит бизге тиешелүү. Мынабу темир турат го. Темирге жанатан бери таш менен урушту. Эки жол тарактан. Анан дубалдын түбүнө келип пайда болуп турду. Ит мындай жерде турат эле. Ит булар забордан чыкканда эле ит чочуп кетти да, буларга таштанып берди. Таштанып берди, мен чакырдым итти. Ит жаткан экен. Анан силер айтасың, бул да чакырды, мен да чакырдым. Атак төш. Жакшы чакырдым. Чакырып атканда сен, албайсың итиңди дедим. Албайсың итиңди деди, келдим да, качан жылгысың дедим. 95 жыл. Мен сенден чоң экенмин дедим. Сен сиребей сүйлөгүн дедим. Жылын сураган жоксуз. Мен сага угуп тур. Жылын сурадым, 95 миң дедим. Туурабы? Мен сага жакшылап сүйлөдүм, сен сиребей сүйлөгүн десем, ака, мен билбеппин дедим. Мен сени биринчиден урган жокмун, мындай түртүп койдум. Жакшылап сүйлөгүн, түшүндүңбү дедим. Мен угуп тур. Туурабы? Башка сөз сүйлөбөдүм. Сен анан мына жака келе бердиң. Мен биринчиден оружием аркада турат. Мен атып берем деп сага сөз боло элек. Сен атып бере турам, сен мага террорист эмессиң биринчиден. Түшүндүң? Мен сага жакшы эле түшүндүрдүм. Адамдар 100 болуш керек деп түшүндүм. Башка сөз сүйлөбөдүм. Туурабы? А мына жака келдик. Келгенде мен жакшы алдыңа келдим. Эй, ука дедим, жакшы сүйлөбөйсүңбү дедим. Өзүң кыйкырып атасың дедим. Сен бул жерде айланып жүрөсүң дедим. Мен службамды аткарып атам дедим. Мен бул жакта службамды аткарып атам. Жаттан бери тарактап таш менен уруштат. Ошону карап атам дедим. Ит чочуп кетти дедим. Ит чочугандан эле силерге таштады дедим. Ит чочуп кеткенден таштады. Ол ит биз баягы сени кубалатып же аляк күчтүү андамдай сөз болгон жок, чынбы? Чынбы же мен давай ал деп сенин Токтоңуз да, токтоңуз, токтоңуз, токтоңуз. Кол тийгизген жоксузбу? А? Кол тийгизген жоксузбу? Сен болгон жок. Ага, мындай. Силер Каякта болбойм? Мен мына жерде турам го. Кантип болбойм мен? Жок, кол тийгизген жоксузбу буга? Угуп турдум, ага. Мен келгендечи, ит мага ташталды, туурабы? Сиз эми ит чакырдыңызбы, билбейм. Эй, итти чакырдым, мыналар, эй, мусулмансың, айтчы, айтчы. Аласыңарбы? Дусан, сен нормально сүйлөйсүңбү деп. Мага келдиңиз, итиңиз да келди. Мен автоматыңызга караган жокмун. Итке айттым. А булар айтып атпайбы, атып салам деп коркутту. Жок. Ким атып салам Жок. деп? Сиз айттыңыз, мен уктум, мен Эй, уктум. айланайын, сизде Кудай турат, эй. Кудай турат, Кудай турат, Кудай турат, болду, все. Мени уксары. Эй, жигит, мени угуп турсаңыз. Сөздөр. Майда. Максат көтөрүлчү. Максат, чара көрүп койгула, бизден арызды алып, каттап азыр. Майда, мени угуп туруңуз. Биринчиден, биз тергөөчү эмеспиз. Биз арыз ала албайбыз. Биз патрульный милициябыз. Биз силерге каерге барып арыз жазып, биз силерге көрсөтүп коебуз, ошол эле. Биз кете беришибиз керек бул жерден, бул жерден кете беришибиз. Доставкага алып барып коелу. Биз өзүбүз кете беребиз, все. Биз сизден арыз алып, биз бул жерде биз чара көрө албайбыз буларга. Эмне кылышыбыз керек? Сиз эч нерсе кылбай эле коюң, биринчиси. Экинчиси, мен сизди көңүл же мындай бешигин тебиретип койгон эмессиз. Биз сен дей турганчы, сиз кызматтык адамсыз, кызматтан. Айтың, эмне кылышым керек? Все, болду, сиз менен эртең сүйлөшөбүз. Бул башка сөз жок, болду, все. Жок, азыр бул жерде бир не то нерсе болду уже. Мен не то, эртең чечишебиз, эртең чечебиз. Вообще кол тийгизгенге акыңыз жок. Кимге кол тийгиздим? Буга кол тийдиңиз. Урду. Урду, урду. Каериңе урдум, айтчы? Урду. Кол тийди. Эртең сүйлөшөбүз, бойке. Эй, айланайын, мен сени Колуңуз алып сүйлөңүз, колуңуз алып сүйлөңүз, кармаңыз. Мусулмансыңбы деп атасыз. Сиз да туура Эй, мен сүйлөңүзчү. сени ура турган болсом, чын айтайынбы? Жок, мен урду деп атам. Эй, мындай. Урду деп атпайбы? Урганыңыздан кийин урду дейби? Туруп туруңуздарчы. Урду. Колу тийди, аке. Токтоп турсаңыз, токтоп турсаңыз, сурап атабыз го, турсаңыз. Жок, өзүң мында урдумбу? Урду, урбадыбы? Жок, аке, колу Синяк тийди барбы, деп атам. жокпу? Синяк барбы? Сыяк болуш шартпы ал? Болгон жок. Экспертиза өтсөңүз, биз сизди алып барып. Жок, у даражада болгон жок да. Ама колу тийди да. Ошону айтып атам мен. Бияка бул охраняемый, бул кароодогу бул. Өзүңүз тааныштырып коюңузчу, өзүңүз тааныштырып коюңузчу. Эмнеге таш менен урдуңар, ошону айтсаңыз. Биз ташты менен урганыбызды тактасын, сиз өзүңүз тааныштырып коюңуз, өзүңүз тааныштырып. Бул жак таш менен урду деп. Биз Таш менен ургандарды биз коргоп турат элек, ким уруп атат экенин турат элек деп атат. Ооба. Бизди урду деген жок бул. Сен атың ким? Мен сизге сен эмесмин мен. Ой, сиздин атыңыз ким, байке? Мен сиз өзүңүз Аке, атыңыз ким? Күбөлүгүңүздү көрсөтпөдүңүз, мен сиз менен сүйлөшпөйм, сүйлөй эле коюңуз. Мен, байке, сиз өзүңүз тааныштырып коюңузчу. Мен милициянын кенже сержанты Мамаев. Все, болду. Жок, мындай да, мыйзамдачы. Сиз же сен деп сүйлөө деген жери жок. Байке, мен сиз менен сүйлөшкөн жокмун. Саган бир Кереги жок. бир энеңден сөксөм жүрсөң, чынбы? Же сөктүмбү энеңден? Же апаңдан сөктүмбү? Азыр Жаштан мен сенсиребей сүйлөп кадым. Биз сиздерди азыр алып барып, милиция менен алып барып коелубу Ак Бурага? Арыз жазасызбы? Арыз жазсаңыз, ошону. Эртең чечишебиз, байке, болду. Сиздерге мындай. Сиз мени угуп турсаңыз, азыр Болду. Ложныйбыз да. Мен сизди ложныйбыз менен, мен сизди өткөрүп берем азыр. Мен Биз сизге көчөдө жүргөн балдар эмес, биз сиздин Байке, достуңуз эмес. байке, азыр сөзүңүз Таркатып коюп, кайра келип Байке, турган. сиз азыр өзүңүз сөзүңүздү өзгөрүп атат. Парадокс болуп атасыз бул жерде Мени сиз. угуп турсаңыз, мени угуп туруңуз. Биринчиден, бул охранная зона. Буну кайтарып турат. Ответственный Бул оружие. Болуптур, хорошо. По документальный Не болду? ответственный чакырып. Не болду, айтсаң? А? Не болду? Булар Дежурныйды чакыр. кичинекей эле, булар заборго таштаптыр тиникегечи. Жок, мындай болду, э. Мен айтып берейин. Мына жактан жатан бери заборго таш ыргытып атат да, түнүкеге. Тарап тарапта. Анан Бул жактан чыктык. да? Туурабы, аке? Эми угуп, мен сени атты деген жокмун. Булар аткан жок. Ооба. Биз чыктык го, бурчта пайлап турдук да. Ама жакта экөө болуп турду. Анан ит бар эле, бир кара ит бар. Ал ит жатат эле, булар төртөө чыкканда эле үркүп кетти да, булар кыйкырып кетти, абалап кетти. Абалап кеткенде эле булар үчөө качты мынияка. Мынасы калып кетти да, албайсың этиңди деп бакырды. Анан келдим мен, эмне сенсиреп атасың дедим. Канча жылсың дедим, 95мин деди. Э, пацан экенсиң, сенсиребей сүйлө дедим. Итти биз тартаттык. Ит ал адам тиштебейт ал. Тиштебейт ал. Адам тиштеген ит эмес. Чакырдык. Ошол эле, башка сөз болгон жок. Энеңден же апаңдан же андай сөз сөгүнбөдүк, эчтеке кылбадык. Э, мен сени чоңмун деп, сенсиребей деп коюп болду, ошол эле. А бул айтат, урду дейт. Урдумбу мен сени? Жок, урду деп атканым жок, аке. Колу тийди деп атам. Атыңыз ким? Колум каериңе тийди? Мына жерине тийди, мына жерине тийди. Дыханкасына тийди. Сиз эмне ачып атасыз? Өзүмдү тааныштырып атам. Патрульный милиция старшина Ахмат. Сиз айтыңыз, эмне болду? Ошо бул жактан төртөөбүз келип атабыз, аке. Келип атасыз. Ошо бурчта бир кара ит жатат экен да. О, биз чыкты эле, ит бизге карап ташталып калды. Чөчүп кетти, билбейм да. Бул үч шеригимчи жолду бул жакка өттү. Мен бир өзүм ошол жерге калып кеттим да. Анан кийин? Ооба, анан кийин ит дагы мага неме келди да. Чочуган. Эй, итти тарттыкпы? Ооба. Чакырдым битти. Ооба, ошондон кийин: «Эй, итти албайсыңарбы?» – дедим. Десем: «Эй, нормально сүйлөбөйсүңбү?» – деди. Деп туруп, бул байке мен жакка келди, ити да келди: «Ака, итиңизди алайын», – деди. Болду, келди да: «Нормально сүйлөбөйсүңбү, канчанчы жылкысың?» – деди. «95мин», – дедим. «Мен сенден чоңмун», – деди. «Узур, ака, болсом», – деди. Деп колу тийди. Каериңе тийди? Ошол жериңе. Урдумбу? Кантип тийди? Жок, мен колу тийди деп атам, урду деп атканым жок. Мындай кандай кылды, мындай кылды, мындай кылды. Ошо денеңизге залал. Мынандай. Үн чыктыбы? Үн чыктыбы түптү? Ооба, үн чыкты, мына. Чыга турган болгон жок, мындай. Денеңизге залал келдиби азыр? Азыр бизге вызов түштү. Байке. Жок, зарар келген жок. Денеңизге залал келген жокпу? Жок. Бир жаракат Сизди албадыңызбы? коркутпадыбы? Коркутту. Чакырыштын кереги жок. Коркуттум. Не деп коркутту? Не деп коркутту? Айт. Айт, коркутканын айт. Ат берем деди. Колумду ат Мен, ака. Э, мен арызам. Биз, байке, Итке карап Э, турдумчу. мындайдан. Вызовду мен чакырдым. Сен андай. Вызовду мен чакырдым. Бул жерде мен айттым, мен бизде бул жерде мындай маселе болду, бизге коркутуу болду. Анан Кандай коркутуу болду? Мен сиз сүйлөй эле коюңуз. Ат берем дедим. Сүйлөй эле Э, коюңуз. мындай бусурмазым. Эркекче айтчы мына. Мен эркекче айтып атам, ака. Мен Аты берем деп Ооба. айттымбы? Итиңизге карап мен. Аты берем деп сөз болдубу? Сөз. Уккан жоксуң. Эмне бул досуң айтат? Бул досуң мына жакта турса, сен ону жерде турсаң. Э, бул ит бул жакта турса, мен мына жакта турсам, угам да анычы. Карап турам, Э, ака. ким аты берем деди? Мына мусурмансың, эркекче айткылачы, жигиттер. Атам деген уктуңуздарбы? Ким укту? Сиз уктуңуз. Сиз уктуңуз. Жок, мен уккан жок. Бул итке карап турат эле. Бул итке карап турат эле. Провокация кылбаңыз. Бул иттен Провокация коркуп карап кылбаңыз. турат эле. Провокация кылбаңыз. Мен укугум бар менин. Урматтуу Э, жаран. укугуң бар. Эмне кылганга укугуң бар, билесиңби Атам деген сен? сиз сатып алдыңызбы? Сиз мына Азыр эми ушу эмне? Вот, түшүндүрүп коюңуз, түшүндүрүп коюңуз. Көп сүйлөбөсүн бул жерде. Атам деген боюнча сизде мындай далил барбы? Фиксация кылдыңызбы? Мен мындай Э, мындай өзүң айтчы, сен мен менен сүйлөшүп атып. Атам. Байке, сиз жанатан бери эле ар жакка тартып атасыз да. Бул жак менен сүйлөп атса, башка нерсени сүйлөп атасыз да. Ошо эмени айтыңызчы. Сиз токтоңуз, токтоңуз. Биз каерде турабыз азыр? Коомдук жайдабы? А не чеке алып кетип атат? Не алып кетип атат? Бар тартамда эмнеге алып кетип атат? Сиз мен сүйлөй эле коюңузчу, байке, сиз. Сен бизди тартканга укугуң барбы? Ооба, бар. Журналистсиң. Сиз мен жок экенин мен далилдеп бериңизчи мындай. Кодекстен. Сиз айтыңызчы, мына сен мындай жок деп айтып бериңизчи. Но статья менен жок деп. Кайда тартасыз? Кандай тартасыз? Биз сүйлөгөндө тартасыз. Телефонду биздин жүзүбүздөн мындай кылып тартасыз. Мына досум кекирип кетти. Азыр мен дагы сиздин жүзүңүздү тартып туруп Тарта бериңиз. Ютубка Мен чыгарып эмне болот? Ютубка кандай чыгарасыз, ошого карап. А болуптур да, сиз дагы кандай чыгарасыз? Эми эл Проблема чечкени келдикпи? Силер чечкен эмес. Чече албаган проблеманы биз чечкени келдик. Силер милдеттүүсүңөр. Милдеттүүбүз. Милдеттүүсүңөр, милдетиңерди аткарыңар. Телефонго тартып. Байке, сиз мени чектебей эле коюңуз, тартыш тартпашымды. Чектебей эле коюңуз. Жок, эмне себептен тартып атасыз? Мен фиксация кылып атам мен. Урматтуу жаран. Фиксация кылып атам. Ооба, жан тартабыз бул жерде. Мындай да. Хорошо. Силер Заявление жазасыңарбы? Биз мына жакка айттык. Заявление жазабыз десек, биз жазабыз десек, өзүбүз жетип алабыз, болду, все. Мындайынан жеткиле, бул жакка. Все, болду. Мен неге мен булар алып барып коебуз деген, сиз эмнеге алып барып коебуз деген, мен уже барбайбыз деген себеби ишенич калбай калды. Мындай эле да. Все. Биринчиден биз Сиз да фиксация кылып атасыз. Биринчиден биз доставщик эмеспиз. Биз такси эмеспиз да, сиздин эмеңизде. Сиз доставкага алып барып кое турганчы. Сиз неге айттыңыз мында, мен кааласаңар алып барып коебуз дегендерди, мен анан жок дедим. Сиз өзүңүз ошого алып келип атпайсызбы, туурабы? Жок, сиз ошен анда эмне сөзүңүздү өзгөртүп атасыз сиз? Мени уксаңыз. Эмнеге сөзүңүздү өзгөртүп Видео фиксацияңыз жок болсо, ал жаран ал сизди угрожать этти, атып берем, неме кылам деген сөзү барбы, далил барбы? Эртең- Далилди эмнеге алып чыгып, биз алдыбызга коюп бериңизчи. Эртең Макул. тийиштүү орган менен чечишебиз баарын. Макул, чече бериңиз тийиштүү Чечебиз. орган менен. Сиздер тергөөчү эмес экенсиңер, өзүңөр айттыңар. Мени угуп туруңуз. Все, болду. Биз сизге оюнчук эмеспиз. Алар кармап тургула, чогуу эле отделениеге барасыз. Мен иш убактымда келип алып эмне кылышып атам? Мен өзүм ишимди кылып атам. Охрана Тапшырайын зона. азыр мен, Бул келсин. охранять этип турган зоналар. Мен аржан. Имеет право булар. Атың ким, брашка? Мына өзү айтып атат, аты берем деген сөз уккан жокмун мен деп атат. Эч жакка барбайбыз биз. Эч жакка барбайбыз. Эртең сиздерге ишенич калбаган үчүн мен давайте дедим. Өзүбүз барып, кандай дейсиз? Ложный вызов кылдыңарбы? Кандай дейсиз? Кандай дейсиз? Ютубту көп көрөт экенсиз дейм. Каалаганым. Көбүрөөк көрөт экенсиз. Мен каалаганым. Сиз камерага чыкса, сиз биздин неме кылбайсыз. Мен ылдыйм аттым, мойнума ылдыйм тарттым. Мен номерим турат ал жакта. Ложный вызов болсо, башка болсо, мен Тергөөчү алып барабыз. Тергөөчү чара көрөт, ложный вызов. Кармап бересиңби? Кол ташта. Мен да кармап айтам. Кел. Азыр кармашабыз. Жүргүлө, тергөөчүгө барайлы. Ишенич болбосо, ондо неге 102ге чакырдыңар? Мен силер келгичекте менде ишенич бар эле, мындай патруль, жаңы келген кызматкерлер деген мындай ишенич бар эле да. Уже силер сүйлөгөндөн кийин тигини алып барабыз, тигине. Мен алып барбай, анан не кылабыз? Ушул жерде, ушул Уруксат жерде. бересизби? Эмне дейсиз? Жаран. Мен бул жак менен сүйлөшүп атам, сиз эмне менен сүйлөп атасыз? Бул жак менен сүйлөшүп атам. Сүйлөшүңүз, давайте. Давайте, жигиттер, макул. Азиз, Надыр, могу жерде эркекче айтайынбы? Бир энеден келген сөз болбоду, туурабы? Ападан хам сөз келбеди. Мына, кыскасы, достор, бул жерде биз мынау Шуңкар деген отряд беле, кайсы эле, ошонун артынан достор менен келип атканбыз тротуар менен. Анан бурчта бир кара ит жазган экен, анан жаткан экен. Ал кара ит бизге таштанып калды эми. Анан биз үч бала бул жака качтык, бир досум калып кетти эле. Анан бул жактан эки мынау Шуңкар отрядынын кызматкерлери бул жактан келди эле, анан тиги итти туруп тур деди. Анан бул жакта тиги досум, тиги жанында турган бир досум эмесине, дыханкасына чаап, анан Основание боюнча жазасың. Мен Ойлогулачы. колумда эми автомат турат, атып берем, тигиндей эмне деген угрозаларды кылгандан кийин Кайсы бул жерде боюнча жазасыңар, айтчы. Айтайын, Надыр. За ложный вызов. Вам будет протокол составлен. Хорошо, баки, хорошо. Ложный вызов. Хорошо, мен номерлерим турат, мен номерлерим турат. Азыр барабыз. Отделениеге Сиз барабыз. Мен бул байке, кайсы байке, бул байке кааласаңар, биз алып барбайбыз, кааласаңар, эртең чечип алгыла деген сөзүн айтты. Биз эртең чечебиз, болду, все. Эртең чечебиз. Эртең чечебиз. Эртең чечебиз. Эртең. Сизге ложный вызов менен бүгүн биз сизди алып барып өткөрүп беребиз, урматтуу жаран. Жок, төрт Биз мен сизге деле боюнча азыр эмеспиз. Службада элем. Ооба. Специально барабыз эми, болду. Ооба. Азыр мен дежурный чакырып, автомат. Все, ГУВДде көрүшөбүз анда. ГУВД. Жок, ГУВДде көрүшөбүз, ГУВДде. ГУВД карабайт бул жерде. Бул жерде Ак Бура милиция бөлүмү бар, ошол карайт. Территория Ак Бура милиция бөлүмү. Ошол территория, ошол карайт. Жок, азыр мындай жигиттер, ойлосоңор, кайсы мына өзүңөр ойлогулачы. Туруп турачы, туруп турачы. Основание боюнча жазасың. Ооба. Эмне дегениңе жазасың? Бара берсин, бара берсин. Биз эртең чечебиз деп атам. Эртең биз прокуратурага, эртең прокуратурага. Мен кармап атасың. 3 саат кармап атасың. Жөндөн жөн чалып. Байке, байке. Байке, мен токтоп эле койчу, майлыбы? Байке, мен 102ге неге чалдың онда? Мен угроза болгон үчүн чалдым. Кетип калып. Угроза болбо. Угроза болгон үчүн. Өмүрүңө коркунуч келди, өмүрүңө. Ооба, мен заявление аласызбы десем, жок, биз ала албайбыз дегендей. Айта алам, мен сенин көзгө тергөөчү көрүнүп атам. Десем эмне? Атып берем деп. Э, Кадыр, дежурный айтып берчи телефонун. Азыр сен Өмүрүңүзгө кандай коркунуч келди, айтыңчы ошону. Биз кайра кайра айта бербейин, байке. Жалган маалымат берген үчүн да маалымат. Кайра кайра айта бербейин, болду. Жалган маалымат. Кайра кайра айта бербейин. Кандай? Жазым, ага, сизге мен жазам деп айттым. О, жазам. Жазам деп атпайбы? Жазам деп атпайбы? Э, урду деп аткан жерим жок, ака, тийди дедим. А, тийди. Эми Түп атыңыз деп ким? тийди го мындай урганда. Түп. Надыр мырза, мындай болуп атам. Сиз арыздооңуз барбы, жокпу? Жок. Жокпу? Сиздинчи, бул жака арыздооңуз барбы, жокпу? Бизге эчтеке кылган жок, биз эмне? Жокпу, силердин үчүңөргө тийген жокпу? Бул жаран. Мен буларга сүйлөгөн деле жокмун. Сүйлөгөн, бул силерге сизге тийген жокпу? Онда мындай болот, мени угуп туруңуз, Надыр мырза. Мына жерде блогер досторуңузду айтып коюңуз. Блогер досторуңузду тийип коюңуз. Биринчиден, биз силерге оюнчук эмеспиз. 102чи, биз патрульный милициябыз. Сиздер мындай кичине сөгүшүп кетсеңер деле, келбей калсаңар, чакырып, чакырасыңар, макул. Арыз жазгыла. Мындай чече албаган нерсени чечип, мындай Сөгүш деле болгон жок да, жок. Болду, келе алсаңар да, чакыра бергилечи. Айткылачы мындай өзүңөр. Турачы. Э, мындар тартпайсыңбы ошо жок болгон жок дегендерин? Тарт бул жакта. Арыздооңуз барбы? Үйрөтпөй эле. Эртең онда сен үйүңдө Үйрөтпөсө, тартпай атасың го анан, э? Үйрөтпөсө, тартпай атасың го. Тарт да буларды эле. Арыздооң жок деп Сиз атпайбы? аралашпай эле коюңуз. Жок. Аралашам мен, келип. Аралашпай эле коюңуз. Кандай? Аралашпай эле коюңуз. Чакырган менен аралашат. Э, урматтуу жаран, мени Алдыңа угуп келген мен мына үстүнөн жазып берем. Тур, тур. Мына Надыр. азыр арызжан тапшырып, мен үстүнөн жазып берем. Сен мени 2 сааттан бери кармап отурат, ни за что. Хорошо. Мен үстүнөн жазып берем. Жазып берсиңиз. Телесный повреждение болсо, анан жазылат деген. Мындай да, мени угуп турасыз, бул жаран сизди сөксө майли эле. Чочуп кетсең, жаза. Мына жака эки жолу таш ыргытты да. Алан. Биз таш ыргыткан жокпуз, туура эле маалымат Мен бериңиз. айткан жокмун. Угуп, сен булар ыргыткан жок. Мен мына көрүп атам да, булар ыргыткан. Биз анан забор түбүндө чыгып. Забор түбүндө турсак, Актошто чогуу чыкты да биз. Булар баса калды эле, ол абалап кетти. Чакырдык итти. Чакырсаң, мынабысы, э, Тартпайсыңбы итиңди деп бакырды мага. Албайсыңарбы деген сөз. А, байке. Таштаке. Итти албайсыңарбы дедим. Ооба, туруп туруп мен. Дастан ака, бул эмеден, тиги налоговыйдын арткы жагындачы, мына Шуңкар деген отряд бар го, келбесеңиз болбойт окшойт бул жерде азыр. Тийип кет, кечирип кой, мындай кылып сүйлөп койдум. Анан ошого эле, анан бул жака келдим, э, үкө, нормально сүйлөгөн пацан экенсиң деп койдум. Булар мына Кичине тартышкан адам керек болуп атат өзү. Уже телефон тартып алса эле кооптуу болуп калды, ошого. Ошону эле күтсө болуп калыптыр го булар да. Анан эмне, а бул жактан сурасам, ондой сөз болгон жок дейт. Анан сөгүндүмбү десем, сөкпөдүң дейт. Анда эмне кылганыма жазасың десем, мынага колуңду мындай койдуң го дейт. Койдуң го деген жок. Мындай Мындай кылдың го деп. Койбо буга дейт. Ошол эле, башка нерсе жок. Мен арыз эмне кылам, 2 сааттан бери бул кармап турат. Байке, эми экинчи тарапты эле угуп коюңузчу, а. Мунун үстүнөн арыз жазып берейин. Кыскасы, мына төрт бала мына жактан келип атканбыз да, тротуар бою келип атсак, мына бурчта кара ит жаткан экен. Жигиттер, Мен сүйлөй биздин, мени угуп турсаңыз, биздин убактыбыз жок да. А? Биз деле башка жеке кыздарга Хамидулла мен. тейлешибиз керек да, жигиттер. Турачы эле. Жигитче эле сүйлөшөбүз, э. Жок, мени угуп. Эми булар ачыкча сүйлөп койду башындачы. Сүйлөтпөйм мен азыр эч ким. Жок, мен буларга ишенич калбай калды, байке. Мындай эле сүйлөйбүз. Мындай Мен эле. айтып атам го сага, сүйлөтпөйм буларды. Ишенбектен ишенбе. Бул жактан төртөөбүз келип атканбыз да. Бул жакта бир ит турган экен. Ал ит бизге карап таштанып калды. Хорошо, экөөбүз мындай алып турлу. Анан ал жакта тиги ит таштанып калды эле. Бул ит биздин ит да, постоянно. Ооба, ал биз коркуп кеттик да, биз үчөөбүз бул жака Эми бул биз охраняемый объект да бул. Байке, мен сөздү Ана балдар реакция кылып чыгыш керек да. Байке, мен сөздү аягына чейин жеткире элекмин. Бул жакта биз үчөөбүз качтык да бул жака. Анан бул досум калып кетти иттенчи. Анан тиги экөө силердин кызматкерлер чыгып калды эле, албайсыңарбы деп айтты да. Эми таштатса айтат да алчы. Анан таш атып атса, олар дагы реакция берип атат. Таш айткан жокпуз биз. Ал Эми өзүңүз силерден көрүп атат да, эми кызматкериңиз силерден деле көрүп билди, анан силер аткан жоксуңар деп атат азыр. Анан Эмне обида болуп атат, эмне түшүнбөстүк болуп атат? Ал келип алып, мына тиги шериңин немесине мындай дыханкасын уруп атат да, менин автомат бар, атып берем деп атат. Бизге угроза болгон үчүн бизге Имеет угроза. право да, мынакка кирип атканда атып Биз бергенге. киргенибиз жок, киргенибиз жокпуз. Сени көрүп таш атат, бул жака реакция болуп атат да, ошого айтып атат. Мынаны өчүрсөң укам, мен эч кимди сүйлөтпөйм, башка да кылбайм. Байке, мындай эле айтайын. Атым Хамидулла, экинчи жолу айтып Эмне атам. обидаң барбы? Обидам бар, эртең аны чечишебиз. Э, ой. Жөн турсаң. Мен болду. Акча керекпи, тигиндей керекпи деп атат да. Биз аны мен биз аны нафиг акчасы керек. Оно жигиттин обидам жок. Укам, сен жөндөн жөн эле мындай Ал неме 100 кылып атасың, укам. 100 адам бурчка тартып, ал эмнеге ал 100 адам чыгып атат. Муну болгон. Эмнеге андай сүйлөдү, айтайынбы? Ал өзбекче алып койбойсуңарбы деп өзбекче сүйлөдү эле, ошентип сүйлөдү. Эми мен бул менин жеке оюм бул. Хамидулла, кой. Мен жеке оюм. Жаш Всё, экенсиң, бул. укам. Кайра мына тиги бурчка алып кетип атат да. Кайра эле мына бурчка алып кетип атат. Ушунча Всё, бул. Каратып бир байлап кылып кой, укам. Тем более видеого тартып атасың. Бир мындай неме болот экенсиң да сен. 336 Наримандан Шыбыкан келген. Кетти. Жүр, барайлыбы отделениеге? Эртең сүйлөшөбүз, баке. Мен эртең эмес, азыр токтот, мына, токтот. Кандай? Сиз эмнеге келип атасыз? Сиз эмнеге келип атасыз? Неге келип атасыз? Урматтуу жаран. Болгон үчүн келип атам. Сиз жаздыңызбы? Сиз чалдыңыз да бизге, туура? Жүрүңүз. Сиз кармабай эле коюңуз. Мен сизди оформить этем азыр. Кармабай эле коюңуз, кармабай эле коюңуз. Кармабай эле коюңуз мени. Жүрүңүз анда. Мен кармабай эле койгула. Өзүм барам, өзүм барам. Басың өзүңүз. Мен өзүм машинам менен барам. Мен өзүм машинам менен барам. Сиз кармабай эле коюңуз, баке. Кармабай эле коюңуз мени. Байке, биз өзүбүз машинабыз бар. Нормально. Сиз тартпай эле коюңуз, мен өзүм машинам менен барам. Все, давайте. Давайте, жүргүлө. Токтогула, мен силердин машинаңар менен барбайм да. Силер вообще азыр мен ложный берген жокмун, мен барам деп атам. Оңой эмес, 102ге чалгандан кийин. Мен шеригим чыксын, давайте. Э, чыгат шериңиз. Итиң ичи өтүп кетсе эми чала берем жөндөн жөн. Машинасы менен барат алар. Мен чыгам, байке. Чыгам, байке. Отурат. Болду, болду, түшүндүк. Машинага чыгып каласың. Телефон бер. Телефон. Бар, оно машинага чыга аласың, баргыла. Мен эме чалып алайынчы, байке. Токтоп туруңуз. Байке, номериңерди берип тургула, чалып алайын. Каштысына сулар атып. Урматтуу жаран. Жакшы, мен кечирим Биздин сурадым баладан. машинабыздын ичинен Ол да кечирди. Дагы сага эмне, билбейм мен. Хамидулла. Видеону өчүрүп коюңуз. Байке, мен чалып алайын деп атыптыр. Номериң, телефонуңарды берип тургула, мен чалып алайынчы. Өзүңүз телефонуңузду. Мен телефонум занят да, ошону чалып алайынчы. Телефонуңузду өчүрүп коюңуз сиз. Машинаны сиз тарткан укугуңуз жок сиздинчи. Байке, мен Сиз коомдук жайда тарткан укугуңуз бар. А, бул машина. Жок. Өчүрүп турсам. Мен ашта сөз сүйлөбөйм. Эркек сөз өчүрүп кол берем. Мен эркек адаммын. Мен чалып алайын деп атыптыр. Экөөбүз эле сүйлөшөбүз, ушул жерде токтотуп туруп эле. Чалып алайын. Булар түшүнбөйт, экөөбүз эле сөз сүйлөшөбүз, өчүрүп турсам. Жок, чалып алайын мен. Жок, мени коркутпа, камерадан коркпо. Мен сизди тарткан жокмун. Болсун, Сизди тарткан өчүрүп жокмун. Мындай. Машинанын ичинде өчүрүп коюңуз. Машинанын ичинде өчүрүп Мен тур. чалып алайын деп. Эй, болуп тур, мына мен берем телефонду, өчүрүп тур. Бериңиз, бериңиз. Өчүрүп тур телефонду. Машинанын ичинде өчүрүп кой. Өчүрүп тур.